Өткөн суткада Кыргызстанда 81 кишиден коронавирус табылып, 75 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлады. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 27, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 29, Ош облусунда 2, Талас облусунда 4, Ысык Көл облусунда 13, Жалал-абад облусунда 3, Баткен облусунда 2 учур катталды. Ушуну менен жалпы жуктургандардын саны 181186 жетти. Анын ичинен 175568 дартты жеңди. Вакцина албагандардын арасынан 2 киши каза болуп, өлүм учурларынын жалпы саны 2668 жетти. Азыркы тапта ооруканаларда 719, ал эми үй шартында 711 адам дарыланууда. Өткөн суткада 10441 адам коронавируска каршы эмделди. Анын ичинен 3653 киши биринчи дозасын сайдырса, 6788 адам экинчи компонентин алды. Кыргыз эл жазуучусу Мар Бажиев дүйнө салды. Бажиев 29 октябрда Бишкекте 86 жаш курагында каза болду. Бажиев менен коштошуу зыйнаты 31 октябрда Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында өтөт. Манас орденинин кавалери, прозаик, публицист, драматург, журналист, театр жана кино режиссеру, адабиятчы Бажиев 1935 жылы 23 мартта Жалал-абад облусунда туулган. Ал орус жана кыргыз тилдеринде жазган сынчы котормочу катары да таанылган. Бажиев балдар бойго жеткенде эрүүл, эр намысы, ар бир үйдө майрам, кыз күйөө, 6-чы күнү кечинде, узак сапардагы поезд пьесаларынын автору. Эрүүл пьесасынын сюжетине 2 опера коюлган. Кожо жаш эпосунун мотиви боюнча байыркы жомок драмасын жазган. Ош шаарында 29 октябрда Джим көчөсүндө жайгашкан 12 кабаттуу үйдүн 10-чу кабатынан секирүүгө аракеттенип жаткан жаран боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигине маалымат түшкөн. Чакыруу болгон дареке Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери келип, аялды куткарып, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Өзүн өзү өлтүрүүгө аракет жасаган аял 1986 жылы туулган. Тергөөнүн алгачкы маалыматына караганда, ал күйөөсү менен ажырашкан. Сот кенже баласын атасына калтыруу боюнча чечим чыгарган. Баласын кайтарып алуу үчүн ушундай ишке барганын Ош шаардык ички иштер башкармалыктан билдирди. Шаардык милиция аялдын берген көрсөтмөлөрүн текшерип жатат. Ажырашкан жубайлардын ортосунда 6 баласы бар экени кабарланды. Кечээ 29 октябрь шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого талапкерлердин документтерин каттоону жыйынтыктады. Натыйжада 21 саясий партиянын талапкерлеринин тизмеси бекитилген. Мыйзамга ылайык саясий партия бирдиктүү шайлоо округу боюнча 54 талапкерди гана сунуштай алат. Борбордук шайлоо комиссиясынын сайтындагы 21 саясий партиядан 1046 талапкер сунушталганы жазылган. Алардын ичинен 669 эркек, 377 аял. Майыптыгы бар талапкерлердин саны 46. Башка улуттун өкүлдөрүнөн 189 талапкер. 267 талапкердин жаш курагы 35'ten ашпайт. БШК шайлоо алдындагы үгүт өнөктүгүнүн эрежелери тууралуу эскертти. Ага ылайык жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары ар бир шайлоо участкасында үгүт материалдарын жайгаштыруу үчүн атайын орундарды бөлүп берүүгө жана жабдууга милдеттүү. Ошондой эле бардык талапкерлерге бирдей шарт түзүлүшү керек. Шайлоо компаниясы учурунда массалык маалымат каражаттарынын эркиндигин кыянаттык менен пайдаланууга жол берилбейт. Улуттук, этникалык, расалык, диний, региондор аралык кастыкты, гендердик жана башка социалдык артыкчылыктар дискриминациялоого, касташууга чакырган пропагандага тыюу салынат. Бийликти басып алууга, конституциялык түзүлүштү күч менен өзгөртүүгө жана мамлекеттин бүтүндүгүн бузууга чакырууга болбойт. Согушту пропагандалоо мыйзам бузууга жатат. Аскердик жана аскердик техникалык кызматташтыктын алкагында Россия Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн аскердик клиникасы үчүн медициналык жабдуулар менен оргтехника берди. Бул тууралуу өлкөнүн коргоо министрлиги билдирди. Колдоо Россиянын коргоо министри Сергей Шойгунун чечими менен ишке ашууда. Физиотерапиялык жана кошумча медициналык жабдуулар берилди. Эми Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн аскер кызматкерлерине жана ардагерлерине медициналык тез жана сапаттуу жардам көрсөтүүгө өөлгө түзүлөт деп айтылат билдирүүдө.
Алматыдагы Назарбаев интеллектуалдык мектебинин 8-чи класстын окуучусу өз жанын кыйгандан кийин башка окуучулар Кийимдин эркек-ургаачысы жок деген аталыштагы нааразылык акциясын уюштурду. Физика математикалык багыттагы мектепте окуган окуучулар 29 октябрда юбка кийип келип, окуу жайдын алдында сүрөткө түшүштү. Муну менен алар мектептин кураторуна жана психологунун аракеттерине каршылык билдиришти. 28 октябрда бир катар маалымат каражаттары жазгандай, мектептеги маданий иш-чарага юбка келген 8-чи класстын окуучусун кураторы мектеп психологуна күчтөп алып барган. Маалыматка караганда өспүрүм кийинчерээк 11-чи кабаттан өз боюн таштаган. Назарбаев интеллектуалдык мектебинин администрациясы 27 октябрда сабактардан тышкары убакытта өспүрүм өз өмүрүнө кол салганын ырастады. Ошондой эле баланын өлүмүнө байланыштуу мектепте болгон окуяны ушак деп мүнөздөдү. Алматы полициясынын департаменти өз жанын кыюуга жеткирүү беренеси менен кылмыш иши козголгонун билдирди. АКШ Ооганстанда ууланып жаткан гуманитардык кризиске каршы күрөшүүгө дагы 144 миллион доллар берет. Бул каражат жабыркаган элге тагыраагы кошуна мамлекеттердеги ооган качкындарына жардам берчү көз карандысыз кайрымдуулук уюмдарына жолдонот. Бул тууралуу 28 октябрда АКШнын коопсуздук кеңешинин өкүлү Эмили Хорн билдирди. АКШдан каржылык колдоо алган уюмдар оогандыктарга баш паник берүүгө, чукуларыда азык-түлүк жеткирүү, медициналык, санитардык каражаттар менен камсыздоо жана кышка даярдык көрүү үчүн сарпталат. АКШ 2021 жылда Ооганстанга жана ооган качкындарына гуманитардык жардам катары бөлгөн акчанын эсеби уушту менен 474 миллион долларга жетти.